Достор, мынакей, бизде фрезерлер бар, 2.30, чоң бычактар, артында катогу менен. Азыр кураштырып атабыз, Талант акем кураштырып атат. Жана ошондой эле, мынакей, роторный косилкалар бар, 170 000 сомдон ротор косилкалар. 10.04 тракторлорубуз бар. Жана бизге жаңы келген, мынакей, 12.04 деген тракторубуз бар, алдында 10 грузик ташы бар. Электронный аппарат бул. Чыгарылган жылы, аккумулятору могул жерде жайгашкан, арткы дөңгөлөгүндө үчтө грузик ташы бар. Арткы навескасы басат, евро кабина тракторубуз, артында эките гидропары бар. Анан могул жерде дагы краник бар экен, эмне кызмат кылат, билбедик муну. Плавающий болот дейт бир билермандар келип. ВОМу төрт оборотто дейт. Тракторубуз, мынакей, евро кабинада, багы могул жерде жайгашкан. Ички салонуна келсек, ички салону ушундай. 2020ныкы, чыгарылган жылы. Бунда реверс бар, бир артыкчылык. Анан бунда ВОМдо төрт эме жазып коюптур: 650, 670, 720, 700, 850 деп. Точно билбедик, иштетип көрбөдүк. Бул жагы таблосу, мынакей, ушундай. Трактор 700 моточас жүргөн, кондиционер бар, дополнительный печка бар. Анан мунун дагы бир жакшы жери, могул жерден лошадиный силасы көбөйүп азаят. Мынакей, билгендер, электронный мингендер билет, мынакей, эконом режим, спорт режим дегендей. Артыкчылыгы ушул. Электронный аппарат, чисто электронный, боршевский насос турат, форсункалары электронный. Бул тракторубуздун баасы 2 миллион сом. Жана ошондой эле 704үбүз бар, 1 миллион 100, 504 без кабина, 1 миллион сом. Бул тракторубуз 504, 1 миллион 50 миң сом. Бул тракторубуз жаңы, 1 миллион 450 миң сом. Жана ошондой эле мындай оболондорубуз бар, бактакы, 130 000 сомдон бул оболондорубуз. Жүгөрү сеялкаларыбыз бар, мынакей, ушундай эмеде. Булар бир редукторлуу болот. Бунун баасы 220 000 сомдон. Ортодо бир коробкасы бар, мынакей, могул жерде эки ход баллондон алат. Бул насосубуз, мынакей, трактор менен, ВОМ менен иштеп, алдынан көрүнүшү, 500 литрлик насостору. Могул жактан, мынакей, давленияларын регулировка кылып, наркы берки кылып чача тургандары, достор, ушул. Жана ошондой эле, мынакей, 904 тракторубуз бар, 1 миллион 700 миңден. 10.04үбүз бар, 1 миллион 700 миңден, 2022. Мульчерибиз бар, 1,5 метрлик, 130 000 сомдон. 2.20га мындай майда бычактуу эмебиз бар, фрезерибиз, бунун баасы 180 000 сом. Жана мындай фрезерибиз бар, чоң бычактуу, артында катогу менен, чоң бычак, мунун баасы 280 000 сом. 2 метрлиги бар, 240 000 сомдон, артында катогу менен. Катогу ушундай, редукторлору чоң редуктордон, мынакей, катогу. 3+4 соколорубуз бар, бунун баасы 230 000 сомдон. Үч болутту лемехасы. Фрезерибиз бар, 1,5 метрлик, 100 000 сом. Румдар 60 000 сомдон, трос менен дагы болот, мынакей. И муну башында 80 000 деп чыгардык эле, азыр 60 000ге түшүрүп койдум. Мынакей, ковшалар бар, чоңу 160 000ден, мондай кичинекейлери 140 000ден. Жана мындай сеялкаларыбыз бар, мака сеялка, 150 000 сомдон. Ушундай техникаларыбыз, айыл чарба шаймандары бар, достор. Биздин адрес: Жалал Абад областы. Ноокен район, село Момбеков, Ош Бишкек жолдун боюнда. Мынакей, досубуз. Ушундай, достор, мынакей, Ош Бишкек жолдун боюнда эки чекебиз кафе, келе бересиңер.